Саламатсыңар бул окуучулар. Кыргызстандын тарыхы боюнча 11-чи класстар үчүн бүгүнкү видео сабагыбызды баштайбыз. Сабактын темасы СССРдин тарашы, эгемендүү Кыргыз Республикасынын жаралышы. Бүгүнкү сабактан силер Кыргыз Республикасындагы ушу СССРдин тарашында болуп өткөн таасирлүү окуялар жөнүндө маалыматтарды аныктайбыз. Саясий режим жана борборлоштурган экономика менен мүнөздүү болгон советтик доордун аякташы. Аймактык өзгөрүүлөр, жер жөнүндөгү маселелер. Кыргыз Республикасынын жаралышына декларациялар. Мамлекеттик бийлик системасынын өзгөрүүсү. Мына ушундай маалыматтар менен биз бүгүнкү сабагыбызды баштайбыз. Ошол кезде СССРде президенттик бийликтин кабыл алынышынын себептери келип чыккан. Михаил Сергеевич Горбачев СССРде биринчи жана СССРдин акыркы президенти болуп эсептелинет. Бул президенттик шайлоонун келип чыгышынын негизги себептери биринчилерден болуп улут аралык мамилелердин өзгөрүшү, плюрализмдин өнүгүшү, көп партиялуулуктун киргизилиши, административдик буйрук кылуу системанын жоюлушу, КПСС'тин бийликтен чектетилиши, бийлик советтерге берилген, бирок тармактардын бардыгын координациялай албай калгандыгы. 1990 жылы 15 декабрда Кыргыз СССРнин жогорку советинин 3-чү сессиясында абдан чоң Кыргыз элинин тарыхында калчу декларация кабыл алынган. Бул Кыргыз Республикасынын мамлекеттик эгемендүүлүгү жөнүндөгү декларациянын кабыл алынуусу. Бул декларацияда төмөндөгүдөй маалымат менен камтып айтылган. Жер, анын байлыктары, аба мейкиндиги, токойлору, суулары, өсүмдүктөрү жана жаныбарлар дүйнөсү, бардык жаратылыш ресурстары, маданий тарыхый баалуулуктары, ошондой эле республиканын эли түзгөн бардык экономикалык илимий техникалык потенциалы анын улуттук байлыгы өзгөчө менчиги болуп саналат деп аныкталып, такталып жазылган. Демек, Кыргызстанда ошол кезде дагы чоң өзгөрүүлөр болуп, башка республикалар сыяктуу президенттик бийликти кабыл алып баштаган. 1990 жылы 27 октябрда Кыргыз СССРнин жогорку советинин сессиясында альтернативдүү түрдө Аскар Акаев Кыргызстандын биринчи президенти болуп шайланган. Ошол мезгилде Кыргыз Республикасынын президенти 1990 жылы декабрда жогорку советке төмөндөгүдөй тапшырмаларды берген. Мамлекеттик бийликтин системасын өзгөртүү, Кыргыз СССРнин областтарга бөлүнүшүн өркүндөтүү жана жаңы областтарды түзүү жөнүндө мыйзамдарды карауга парламентке жүктөгөн. Бийлик бутактары, мыйзам чыгаруу бийлиги деп, сот бийлиги деп жана аткаруу бийлиги деп өзүнчө аныкталып, бөлүнүп каралган. 1990 жылы 14 декабрда Чүй жана Жалал-Абад областтары түзүлгөн. Нарын жана Талас областтары кайра калыбына келтирилген. Чүй областы деп ушул мезгилден баштап өзүнчө бөлүнүп каралып, каралган. Ага чейин Фрунзенин карамагына кирген область жолсу территория катары эсептелинип келген. 1991 жылы 22 январда Кыргыз Республикасынын жогорку советинин 3-чү сессиясында Кыргыз Республикасынын министрлер кабинети жөнүндө мыйзам кабыл алып, жергиликтүү бийлик органдары да такталган. 5 мамлекеттик катчылык кошо кирген: Койчиев, Йордан, Дүшеев, Фишер жана Муралиевдер. Ошол кезде жалпы советтер союзу боюнча жана 91 жылы 17 мартта союз боюнча референдум кабыл алуу саясаты жүргүзүлгөн. Бул референдумда СССРди сактоо маселеси жана элдик добушка коюу деп аталып, тең укуктуу эгемен республикаларды федерация максатында түзүү керек болгон. Бул референдумдун негизги максаты союзду мурункудай сактап калуу, бирок республикалык эгеменди кабыл алган мамлекеттерди федерациянын ичине кармап, мурунку СССРдин карамагында мамлекет катары түзүү керек болгон. Бардык улуттардын укуктары, эркиндиктери, тең укуктуу суверендүү республикалардын жаңыланган федерациясы катары советтик социалисттик республикалар союзун сактап калууга зарыл деп эсептейсиңерби деген суроо коюлуп, ошонун үстүндө референдум өткөрүлдү. Бул референдумда 9 союздук республика сактоого добуш берген. 147 миллион адам катышып, 76% добуш берген макулбуз деп. Ал эми 6 республика: Грузия, Литва, Молдавия, Латвия, Армения, Эстония каршы добуш беришкен. Ал эми Кыргызстанда ошол мезгилде дагы чоңдогон көптөгөн өзгөрүүлөр болгон. 1991 жылы 5 февралда Фрунзенин атын алып жүргөн Борбор шаар кайра Бишкек
Бишкек деп баштапкы аты берилген. 1991-жылы 8 майда Конституциянын долбоорун иштеп чыгуу комиссия түзүлгөн. Ал эми 1991-жылы 19 апрелде жер реформасы жөнүндө мыйзам кабыл алынган. Демек жер сатылбайт жана сатууга берилбейт деген реформа ушул реформанын ичинде камтылган. 91-жылы 26 июнда эгемен кабыл алган республикалар менен союздук келишимге долбооруна катышып кол коюлган. Бул республикалык ресурстарды кескин төмөндөсүнө алып келген. Орус тили жана ошол мезгилде өзүнчө статус кабыл алып турган мезгилде улут аралык байланыш тилге гана айланып калган. Ушундай саясат жүргүзүлүп турган мезгилде Москвада 1991-жылы 19-21 августта СССРдеги өзгөчө абал боюнча мамлекеттик комитет түзүлүп, мамлекеттик төңкөрүш аракети болгон. Андан сырткары ошол мезгилде консерваторлордун аракети СССРдин мамлекеттик бийлигинин баркын бирутулу кетирген. Республикалар союздан чыгууну ачык билдиришкен. Кыргыз СССРнин Жогорку Советинин сессиясында 1991-жылы 31 августта Кыргыз Республикасынын мамлекеттик көз карансыздыгы жөнүндө декларация кабыл алынган. Бул декларация кабыл алынуусу менен дүйнө картасында эгемен көз карандысыз динге баш ийбеген унитардык Кыргыз Республикасы пайда болгон. 1991-жылы 12 октябрда элдик шайлоо болуп өтүп, Акаев Кыргыз Республикасынын президенти болуп шайланган. Бул демократиялык багыттагы биринчи шайлоо жүргүзүлгөн мамлекетке айлануусу жөнүндө сөз жана болгондугу жөнүндө аныкталып айтсак болот. 1991-жылы 20 октябрда Улуттук Коопсуздук комитети түзүлгөн. 1991-жылы 3 декабрда Кыргыз Республикасынын Улуттук гвардиясы түзүлгөн. 1991-жылы декабрдын акырында ички иштер аскерлери түзүлгөн. Ошол мезгилде жалпы Советтер Союзу боюнча дагы көптөгөн маселелер чечилип турган кез болгон. 1991-жылы 8 декабрда Минск шаарына жакын Беловожье токой резиденциясында Беларус, Россия, Украинанын өлкөлөрүнүн башчылары КМШ'ны түзүү боюнча чечим кабыл алып кол коюшкан. Ошол кезде 1991-жылы 25 декабрда Горбачевдун СССРдин президенттик бийлигинин токтотуу жөнүндө кол коюп өзүнүн чечимин чыгарган. Бул эмнени түшүнүк алсак болот? Демек, ошол мезгилде СНГ же болбосо бүгүнкү күндө КМШ мамлекеттерин түзгөндүгү жөнүндө айтсак болот. Азыркы ушу 11 мамлекеттин КМШ'нын составына киргендиги жөнүндө маалыматты билип атасыңар. 91-жылы 21 декабрда Алматыда көз карандысыз мамлекеттердин шектештигин түзүү жөнүндө келишимге кол коюп, тең укуктуу кызматташтык мамлекеттер түзүлгөн. Биз бүгүнкү саатыбызды жыйынтыктоо максатында кээ бир суроолорду аныктап жооп бергенге аракет кылалы. 1991-жылы 18-19 августта эмне үчүн ККЧП деп түзүлгөн? Мамлекеттик төңкөрүш эмне максатта болгон? Демократиялык процесстерди токтотуу, СССР Союзунун унитардык мүнөзүн сактап калуу максатында көздөгөн. 1990-жылы 15 декабрда Кыргыз СССРнин Жогорку Совети 3 сессиясында кандай маанилүү тарыхый документ кабыл алган? Кыргыз Республикасынын мамлекеттик эгемендүүлүгү жөнүндө декларация. Дүйнөнүн картасында эмне үчүн жаңы мамлекет деп аталды? В 1991-жылы 31 августта Кыргыз Республикасы көз карандысыз эгемендүү демократиялык мамлекет болгондугу жөнүндө маалымат айтат. Андан сырткары биз дагы 1990-жылы мартта СССР эл депутаттарынын 3 съезинде өлкөдө президенттик бийликти кабыл алышынын себептерине кайсынысы ашыкча деп ойлойсуңар. А-сы улут аралык мамилелердин өзгөрүшү, Б-сы плюрализмдин өнүгүшү, В-сы административдик буйрукчулук системанын бекемделиши, Г-сы көп партиялуулуктун киргизилиши. Демек, кайсынысы ашыкча. Бүгүнкү сабакта кандай терминдер колдонулду? Плюрализм, көптүк, көптүрдүүлүк. Бул концепция алайык коомдо ар түрдүү партиялар, профсоюздук диний ишкерлер, башка уюмдар өз ара аракеттенишет. Алар чыдамдуулуктун, өз ара сыйланышуунун демократиялык нормаларын сакташат.
консерватизм, кандайдыр калыптанган эски нерселерге берилгендик. Саясатта бул термин эки түрдүү маани берет. Жашап өткөн көз караштардын, принциптердин жактоочусу же мамлекеттик экономикалык турмушта кийлигишүүсүн ар тараптан чектөөнү жактаган саясатчы. Референдум мамлекеттик маанилүү мыйзамдарды жана маселелерди жалпы элдик добуш берүү жолу менен кабыл алуу. Альтернативалуу шайлоолор, 2 жанан ашык кишинин тизмеси киргизилген шайлоо. Декларация парламенттин партиянын атынан кандайдыр жоолорду жана принциптерди жарыялаган билдирүү. Натыйжада бүгүнкү сабагыбызда кандай чечим жолсо натыйжалар келип чыкты. СССРдин кулашы менен тоталитардык саясий режим жана борборлоштурулган экономикалык советтик доор аяктады. Көз каранды эмес кыргыз мамлекетинин түзүлүшү келип чыкты. Кыргыз коомунун алдына жаңы милдеттер коюлду. Коомдук турмушту демократиялаштыруу, акимчил буйрукчул, катаал пландуу экономиканын ордуна көп укулаттуу, калктын социалдык керектөөлөрүн камсыз кылууга багытталган рынок экономикасын куруу, улуттаралык мамилени жакшыртуу, Кыргызстан натыйжалуу мыйзам чыгаруу, аткаруу сот бийлигин түзүүгө киришти, жакынкы жана алыскы коңшулар менен тең укуктуу мамилелерди түзүү каралды. Демек, СССР деп аталган 15 союздук республиканын ордуна бүгүнкү күндө КМШ өлкөлөрү деп жолсо шериктештик мамлекеттер келип чыкты. Кыргыз СССР деп аталган мамлекеттин ордуна бүгүнкү күндө эгемендүү Кыргыз Республикасы деп аталды. Бүгүнкү сабагыбызды биз ушу менен жыйынтыктайбыз. Саламатта калгыла. Thank you.